болду. Атамекендик мега уюлдук компаниясы тарабынан Баткен шаарындагы 13 үй бүлөнүн 26 баласына белектер берилди. Анда аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жаңы жылга карата белектер тапшырылды. Андагы белектер азык-түлүктөр жана балдарга таттуулар. Самалыктын жүрүшүндө шаар мэри демилгечилер менен биргеликте балдарга майрамдык куттуктоо сөздөрүн айтып белектерди ыйгарды. Ben arkadaşlar ve doktor bizim şarjını edip kuantum çocukları. Мега уюлдук компаниясы мындай саамалыктарды өткөрүүгө ар дайым өз салымдарын кошуп келет. Бүгүнкү демилге да балдардын көңүлүн көтөрүп жаңы жылдык маанай тартуулоо максатында уюштурулган. Бүтүндөй Кыргызстанда жамаатыбыз менен өзүбүздүн каражатыбызды топтоп, ушул жакыр үй бүлөлөр, майып балдар, анан кийин жетим калган балдардын ошол Баткен облусу боюнча 130 үй бүлөнүн 260 баласыны биз жаңы жылдык белектер менен куандырууну ниет кылып бүгүнкү акцияны уюштуруп жатабыз. Учурдан пайдаланып мен ошол Кыргызстан боюнча мега компаниясынын бүтүндөй жамаатына жана ошондой эле өзүбүздүн гендиректорубуз Мамутов Нурлан Токтобековичке терең ыраазычылык билдирем. Мегаком компаниясында жана Баткен шаарынын мэриясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге жаңы жылга катары ушундай белектерди бергендерине. Анан учурдан пайдаланып айтып кетчү нерсем, мегаком колдонгон тургундарга жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетем. Эске салсак, мега уюлдук компаниясы тарабынан бул саамалык Баткен, Кадамжай, Лейлек райондорунда да улантылары айтылды. Айсулу Абдилаким кызы Мухаммед Мамытов, Алтын Бешик жаңылыктары.